Баарыңардан кечирим сурайм. Өмүр бою үй бүлөлүк авторитардык режимдер менен күрөшүп атып, ушундай адамдын ичин көрбөй, тышын эле көрүп атып, ушундай адамды, ушундай үй бүлөнү колдоп жүрүп бийликке алып келгеним үчүн кыргыз элинен кечирим сурайм. Бирок мындай да, мен өз катамды дайыма оңдойм. Кудай буюрса, баш аман болсо, ушундай чындыкты дайыма айтам. Анын үстүнө булар ойлоп атат да, мына эптеп Атамбаевди жоготсок же саясаттар, мына Жапаровго окшогон акылмандар мыйзам жазып берип атат, же такыр эле жок кылсак, анан тынчыйбыз деп. Андай болбойт. Ой, кыргыз эли башка. Атамбаевди керек болсо өлтүрүп салсаңар дагы, ордуна 100 миңдеген Атамбаевдер чыгат. Анан көрүп.